Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, жалдан чыгарылыш, жалдагы Аскаттын аты Акула деген жаныбар, бир чачыраган атты сиздердин назарыңыздарга тартабыз. Аттын сынын көрсөтүп, турган турпатын тартып, туугандар, аттын өнөрүн сурап, сиздерге маалыматты берип баштайлы. Аскат бай, кийинки атты көрсөтөлү эми, Ассалам алейкум, ооба. Буюрса, Көк ат. Камыр бул баягы ишеничтүү бир аттардын бири бул дагычы. Бул баягы бизде мынау Бишкекте, Манас айылында Ынтымак асыл тукум деген фермасы бар. Ошол жактан менин бир санаалаш акем алган экен кулун кезиндечи. Кулунунан бери? Ооба. Кыргызстанда? Кыргызстанда. Анан бул ошо асыл тукум фермасы деген бул жанагы атактуу мына Средний Азияга таанылып аткан Акула аргымагы бар го, мына Асылбайдын. Ошол фермада, ошол фермадан чыккан бул дагычы. Акула ошондо Ооба. ошол жактан чыккан. Акула аты өзү негизи ошол жактан чыккан. Бул дагы ошол жактан чыккан деп мен ошо санаалаш акемден алганмын. Буюрса, ал жерде өтө күчтүү аттар көп чыккан. Линия экен да. Линия булар, линия да. Бул баягы Кыргызстанда жаңы обновленный версия да бул дагычы. Гибридный. Ошондо гибрид кайсы канга такалып калат? Бул французский, европейский, Польша, ушундай бир смешанный неме да. Канычы. Каны деген, а? Азыр замандын талабы ушул болуп атпайбы, Замир. Азыр аттар чоңойду, улактар чоңойду, жалаң чоң аттарды талап кылышып атат. Буюрса, улагы, немеси жооп, Улагына, ден соолугу, ден соолугуна улагы жооп. Жооп. Аттын бою канча мунун? Любой калың немеде. 1,73пү, 1,74 чыгат, биз 1,70. 1,70 дейли буну. 1,70. Ооба. Эми Жашы кандай? 1,70 деген бул өтө чоң ат да. Азыр улактардачы, Замир. Бул дагы баягында топ жыйыны кечип жүргөн ат экен да, значит, да? Тобуна жооп бул. Тобуна жооп бересиң. Бул атта, Замир, тарбия да бар, жүрөк да бар, и багуусу да бар да азырчы. Бул үч нерсе бар нерсе ат, Даяр деген. Даяр ат деген Даяр ат. билдирет да. Эми улакчысын эле тандаса, ат жарайт. Ал үстүнө буюрса күчтүү улакчы отурса, ишин аткарат да. Ишти кылат деген. Ишти кылат. Экөө бири бирин таанытат. Мына Бул ат, Замир, мына багыты только баягындай чоң теке, мына Өзбекстанда чоң улактар, Айланма улак. Казакстандагы, мына бизде Бишкекте чоң улактар бар го. Узатып чоң жыйындарга. Ошондой жыйынга жарай турган ат да. Чымыр дене, мына, достор, атты көрүңүздөр. Бул Скорости аттын дагы скорости да чоң, жүрөгү да чоң ат да. Тоо жүрөк деген. Ооба. По кличке Акула. По кличке Акула. Жанынан бир Айландыралы, а? айландырып, бир тартып, элге кеңири көргөзүп коюңуз. Бул жаныбарларды Мунун экстра жерлерин да көргөзүңүз, мына башыны, мойнуну, буту, колуну. Тиштери каралар али кете элек. Кете элек. Бул деле мака менен неме болуп, кийин арпага өттү да. Арпага басканда өтөт да. Үйрү барбы, жокпу? Үйрү мындай ручной эле койдук. Ручной коюлган. Ооба, ручной коюлган. А мындай немеде, тала түздө жүргөн эмес. Жашы кандай болду? Жашы 7 жаш. 7 жаш. Ооба. Аттын сынына сөз жок экен. Эми кудай кааласа, улагы чаап көрүп алсын. Улагына чаап көрүп алса деп атат, Замир. Мына азыр улактар деле эми жакынкы айларда жакындашып келатат. Уже башталып калды, алды башталды да. Ооба. Алыс жакындан көрүп аткан туугандар, атты турушу көңүлгө туура келген болсо, чаласыздар. Эми бастырып коюшкан, бастырып, баскан басын көрөлү. Дыханиясына сөз жок экен. Таза. Дыханиясы жакшы экен. Баягындай гый пый деген жок экен да. Андай нерселери жок. Бир узатып да чапсак болот, Бир Замир. узатып коелу, а? Узатып коелу. Кам ошо өдөдөн ылдыйга бир кое берчи биринчи. Азыр кичине баягы неме багуу неме болуп турат да, Замир, ойноктоп атпайбы. Бир эки улак көргөндөн кийин бул аттар уже Дагы неме сразу болобу? жолуна түшөт да. Жолуна түшүп калат, а? Ооба. Кое берчи, кам. Тегиз кетишин көрөлү, а? Старт ордунан. Бул немеси жакшы экен, оборот жакшы экен. Оборот өтө күчтүү. Башы да жумшак экен. элпек, башы да аябай элпек. Айда, айда жаныбарды, а? Мына, достор. Күлүгүнөн турбайбы бул, э? Ооба, өтө күлүк. Тез чуркайт экен. Улак ачканда дагы. Башкача болуп калса керек. Ооба, улак ачканда вообще башкача болуп калат. Эми акуланын баасын айтайлы эми, Аскат. Самиреке, бунун баасы миллион сом дейли. Миллион сом, а? Миллион сом, анан келишип сүйлөшөбүз. Келишүү, Ооба. сурашуу жолдору каралат, туугандар. Аттын турушу жакшы экен. Мына кабактары, жанынан туяктары, арка алдын силерге көрсөтүп дагы коелу. Такаларга жоош, такасы. Такасы жоош. Эми биз бирок немеге асып такалайбыз баардык эле аттарды. Баардыгы эле? Ооба. Жоошун деле, башкасын деле? Башкасын деле, ооба. Анда эмесе, туугандар, ушуну менен көргөзүү соңуна келди. Номер экранга жазылып турат. Күчтүүсүнөн издегендер, улагына чаап көрө алам дегендер, мына жалга келиңиздер. Базарыңа берсин, Аскат. Рахмат, алла ыраазы болсун. Ийгилик. А. Кетти, кетти, кетти. Бул беш көргөн эмес, а? Жок, беш көргөн эмес. Кое берчи дагы. Көбүнчө лейлек улакта чабылган да. Чисто душой чуркайт да. Жакшы чуркайт экен. Тегиз экен да. Тегиз.